Ассаламу алейкум. Быйыл жыл аягына чейин Ош шаарында жаңы муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрү кошулат. Ал эми бир эле учурда бири-бири кайталган кызматтар жоюлушу мүмкүн. Мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүү деген эмне? Ал кандай болуш керек? Биз бүгүн Ош Прим телеканалынын жаргылчак программасынын түз эфиринде мына ушул теманы талкуулайбыз. Студияда мен Арген Нуров жана кесиптешим Нияз Ташматов. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер түз эфир аркылуу Ош Прим телеканалында дал ушул теманы кененирээк ачып берүүгө өзүңүздөрдүн да үнүңүздөрдү кошо аласыздар. Андыктан экран алдындагы телефон номерлери аркылуу өзүңүздөрдү кызыктырган суроолорду узатсаңыз болот. Биз келген конокторду тааныштыра кетсек, Гүлгат Мамасалиева Интербилим бейөкмөт уюмунун Оштогу жетекчиси жана Эрлан Атабаев Ош мэриясынын өкүлү. Кош келиңиздер. Кош келиптер, урматтуу коноктор. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул көрсөтүүнүн башында ушул темага байланыштуу видео сюжеттер, мына ушул сюжетти көрүп алып, анан теманы талкуулоону баштайбыз. Таштанды, жылуулук, электр энергиясы, документ алуу сыяктуу кызмат көрсөтүүлөрдүн кайсынысы акылуу жана акысыз экенин жарандар биле беришпейт. Эреже боюнча мындай иштердин көпчүлүгү акысыз болушу керек. Кызматкерлер 2 күн бою стандарттар тууралуу түшүнүктөрдү алышты. Мен ойлойм, что бул семинарда көп ишканалар боюнча, именно кызмат көрсөтүү боюнча жакшы, мисалы үчүн келечекте жакшы бир план менен иштесек болот деп ойлойм да. Себеби азыр мына семинарда өтүп аткандай көп услуганы мындай бесплатный услуга боюнча көрсөтүлө деп мындай маалымат берип атат. Себеби бул бизге мисалы үчүн калкка көбүнчө пайдасы тиет. Мэриянын заказын аткаргандыктан биз жалпы шаардын тазалыгына жооп беребиз. Ал жагынан эми биз маалыматтарды элге кандай кызмат көрсөтүлөт, кайсы убакта эгер тазаланбай калган жерлер болсо бизге дагы ошо онлайн системасы, WhatsApp ушундай кызматтар менен биз тыгыз байланышып иштешебиз. Мындан ары ошону өркүндөтүүгө жардам берет да бул программа. Мамлекеттик кызмат көрсөтүү боюнча токтом 2009 жылы чыккан. Анда калкка көрсөтүлүп жаткан кызматтарды оптимизациялоо жазылган. Адистер мекемелерде көйгөйлөр бар экенин айтышат. Айтымдарында мамлекет менен жарандардын ортосунда чоң тоскоолдуктар бар. Негизи өкмөттүн таза коом программасынын алкагында да мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр оптимизациялоо каралып, ал бирдиктүү терезе деп аталып, электрондук форматта иштей баштаган. Нечил стандарт айтып атабыз. Стандарт деген ал элге мындай түшүнүктүү болот да, больницага келеби, мектепке барабы, или мэриянын зданияга келеби, элинип болуш керек да. Мындай бир окуганда эле сразу түшүнүш керек. Бул эмне деген услуга? Баасы кандай экен? Кимге төлөш керек? Канча төлөш керек? Мен аламын услугадан результат кандай болот экен? Ушул маселеде стандарт. Ош шаарында элге карата жүргүзүлүп жаткан учурдагы кызмат көрсөтүүлөргө сурамжылоо жүргүзүлгөн. Атуулдар көпчүлүгү таза суу тартыштыгы, документ алуу, медициналык кызматтар, таштанды, авто токтомолор кызматтарында чар жайыттык күч экенин айтышкан. Эми аларды иретке келтирүү максаты турат. Башкача айтканда, ашыкча кызматтар жоюлуп, жаңы кызматтар кошулат. Например, күбөлүк алыш үчүн обязательно баягы банкка барып госпошлина төлөйт да. Анан госпошлина төлөп атканда дагы даже терсоветтен деле бир справка ала турган болсо или башка жерден бир справка ала турган болсо барып обязательно банк аркылуу да, көбүнчө эле не всегда, но көбүнчө эле банк аркылуу төлөм жүргүзүлүп атат. Анан ошо справканын баасы 5 сом болсо бланкасына эле 20 сом төлөп калып атабыз деп ушундай проблемалар да көтөрүлүп чыкты. Азыр ошо эксперттерибиз түшүндүрүп жатат ал боюнча. Учурда бул багытта жумушчу топ түзүлүп иштей баштады. Алар алдыдагы 10 күн ичинде атайын программа иштеп чыгып, шаардык кеңешке сунуш кылышат. Жергиликтүү депутаттар токтом чыгарса, жаңы кызматтар жыл аягында ишке кирет.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркана сиздер сюжеттен көрүп өткөндөй биздин темабыз калкка кызмат көрсөтүүнүн стандарттуу түрү боюнча кененирээк адистер да келген. Ушул теманын алкагында өзүңүздөрдүн кызыктырган суроолоруңузду биз кабыл алууга даярбыз. Биз мына ушул азыр сюжеттен гана көргөндөй, Гүлбак айым, ушул айта кетсеңиз, муниципалдык жана мамлекеттик кызмат көрсөтүү тууралуу. Рахмат. Өзү негизи эле биздин мамлекет 2014 жылы чоң мыйзам кабыл алган. Ошол жергиликтүү кызматтарды жана мамлекеттик кызматтарды жакшыртуу боюнча. Ошол мыйзамдын алкагында эми азыр кызматтар элдин талабына карата элге бурулуш керек да. Ошого ылайык эми элдер кайрылган запрос болгон кызматтар кызматтардын перечине, мындайча айтканда кызматтардын тизмегине кириш керек да. Эгерде мисалга илгери бизде 13 000 жакын кызмат болуп, ошол 2014 чейин, 2014 жылга чейин 13 000 кызмат болгон да, кызматтын тизмеси болгон. Анан инвентаризация кылып кыскартып келгенде ошол бизде азыр 400'ün алкагында эле кызматтар калган да. То есть мындайча айтканда элдер кайрылуу кылбаган кызматтар кыскарылыш керек да. Ошого ылайык эле бизде ошол азыр жер-жерлерде инвентаризация болуп келет да. Мындайча айтканда немеде перечинде көп кызматтар жазылып келет. Ал деген ошол жергиликтүү бийликте иштеген адистин функциональный обязанностьна кирип кетет, бирок ал аны аткарбайт. Эмнеге дегенде элдин талабы жок да ал кызматкачы. Кээ бирки кызматтар жоюлуп кеткен, азыркы биздин шартка ылайык ошого жараша, бирок жанагы функциональный обязанностьта мисалга айтсак, ошол кызматты аткарыш үчүн зарплата акча майына берилет, бирок ал кызматты аткарбайт да. Ошон үчүн инвентаризация болуш керек. Азыр инвентаризациядан кийин элдин талабына ылайык кошумча кызматтар пайда болуш керек, жаңы кызматтар. Эрлан мырза, мына ушул муниципалдык кызматтар жөнүндө сурайын да. Ош шаарында канча кызмат бар азыр силер ошо көрсөтүп аткан? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мен башынан айтып кетсек, мисалы 2014 жылдын 3 июлунда Кыргыз Республикасынын номер 302 токтом менен муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдүн тутумун оптималдаштыруу боюнча атайын чаралар жөнүндө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому кабыл алынды. Ушул токтомду негизинде 2014 жылы Гүлбак айым айтып кеткенде 17 июлда номер 39 мыйзам мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Аталган мыйзамды жана токтомду аткаруу максатында биз Ош шаарынын мэриясында атайын жеке жана юридикалык жактарга муниципалдык кызмат көрсөтүү системасын оптималдаштыруу боюнча жумуш комиссия түзүү жөнүндө атайын токтомдун долбоорун кабыл алдык. Биз сентябрь айларында интербилим уюмунун Ошто өкүлчүлүгү менен атайын меморандумга кол коюлган. Ошол меморандум негизинде бүгүнкү күндө иш чаралар активдүү жүрүп жатат. Тактап айтканда шаардагы 18 муниципалдык службаларда бүгүнкү күндө муниципалдык кызматтардын кошумча реестри бекитилген эмес экен да. Ошол токтомду аткаруу максатында шаар мэринин тапшырмасы менен азыр бүт бардык службалардын кандай гана кызмат көрсөтүү болбосун тактап атабыз да, инвентаризация алып. Бул мыйзам керекпи, керек эмеспи, элдердин талабы барбы же талабы жокпу деген негизде такталып атат. Атайын эксперттер жалданган. Бул долбоорго негизинен ОБСН программасынын алкагында ишке ашырылат, ошонун колдоосу менен ишке ашып жатат. Азыр шаарда муниципалдык кызматтар мынанча деп санын тактан айта албайбыз, себеби дегенде бүт бардыгы такталып жатат. 18 службада кээ биринде 3-төн, кээ бирлеринде 4-төн такталып атат да. Мисалы Кыргызстанда деле тиги реформага чейин деле бир канча кызматтар болгон, азыр айтып кеттим 400-дөй калды. А бизде да бүгүн күндө такталып туруп керектүүсүн гана бекитебиз. А керексизин алып салышыбыз керек ал жердечи. Бул жерде жанагындай да проблемалар да. Мисалы муниципалдык кызматкерлер өздөрүнүн милдеттери менен муниципалдык услугаларды айкалыштырып жана айлык алып, бирок элдин запросу жок болуп атат ошогочу. Биз элдердин 12 аймактык кеңеште Жапалак айылдык аймактык башкармада опростор жүргүзүлүп атат элдерденчи. Сиздерге кандай кызматтар керек? Бул жумушчу топко тактап айтканда мындай бизнес сообществонун өкүлдөрү да келди да, бизнесмендер келди, жарандык коом келди. Негизинен жанагы жумушчу комиссиянын талабы боюнча 50% жарандык коомдун өкүлдөрү, 50% местный самоуправлениянын өкүлдөрү кириш керек да. Бул талаптар аткарылды. Азыр бул жерде 70%дан ашпаган бир жыныстуу топтогулар да кирди, бүт талаптар сакталып атат. Буюрса бул жылдын акырына чейин ишке ашат деген ойдобуз. Тапалтын реестр услугалары бекитилет жылдын акырына чейинчи.
Анан шаардагы мекеме ишканалар бул сиздер киргизип жаткан жаңы ушул инвентаризация жараянын канчалык деңгээлде ишке ашырып жатышат өздөрүндө кызыктар болуп. Себеби мындай да баягы кыскаруу болгондон кийин көп кызматтар ошол жерден көп кызматкерлер айлык алып жүргөн. Канчалык деңгээлде элдин суроо талабы болсо болбосочу. Анан мүмкүндө кыскарууга дуушар болгондон кийин ошол жерде жана үй бүлөсүн багып жаткан кызматкерлер кээ биркилери нааразычылык билдириши мүмкүн да бул кызмат керек болчу дегендейчи. Ушул канчалык деңгээлде бул оптималдашты? Аталган жана айтып өткөн мыйзам талабы боюнча ошол көрсөтүлүп жаткан муниципалдык кызматтар бекитилиш керек. Эгер бекитилбесе алар мыйзамсыз болуп эсептелет. Жанагы акча алынганчы, платныйларчы. Анан шаар мэри өзүңүздөргө белгилүү болгондой биздин шаар мэри Айтматов Тентибаев кызматка келгенден баштап эле ачык айкындык болуш керек деп айтып аткан. Ошол ачык айкындыктын негизинде бүгүн биз услугалардын баардыгын ачык айкындык кылып, мисалы бир услуга кызмат көрсөтүү канча мүнөттө көрсөтүлүш керек, акчасы канча сом болуш керек, кимге кайрылыш керек, бүт баары ошол жерде стандарттар негизинде жазылат да. Бул боюнча биз атайын программанын негизинде ош шаарында фронт офис ачылган азырчы. Ошо фронт офисте жарандарды кабыл алуу боюнча биринчи этап ишке ашты. Кудай буйруса 2018 жылга ОБС менен дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп пландарды сунуштап атабыз. Фронт офистин бек офисин ачуу боюнчачы. Ошол бек офис деген бул жанагы фронт офисте кабыл алынган документтерди андан ары службаларда обработка кылып иштеп чыгып кызматтарды бир жерден кызмат көрсөтүү элдин жашоосун элдин турмушун жакшыртуу элди убарагерчиликтен арылтуу деген маселеде негизги максатыбызчы. Шаарга келет, ошол фронт офисте маалыматты алат, бүт маалыматтарды алат, акырындык менен бул кызматтарды жана электрондук түргө өткөзүү дагы пландарыбызда бар да. Мисалы мобильный приложение киргизип телефондон эле услуганын стоимостун көрсө болот, канча убакыт алса болот, кайсыл документтер керек болсо болот и кайсыл органга кайрылса болот да. Гүлака эже, мына сиздер мэрия менен иштешип атасыздар, анан долбоорду да ишке ашырып атасыздар да. Ал эмне болгон долбоор, ошо боюнча дагы кыскача айтып берсеңиз. Азыркы долбоор ооба, мисалы кызматкерлерди окутуп өзү негизи бул долбоор мэрия менен кошо иштетилген долбоор да. То есть бизде өзү бир эл аралык уюмга долбоор жазып баштаганда биз өзүбүз жаза албайбыз да. Биз сөзсүз жанагы мэрияга барып мэрияга жардам бере турган долбоор болсо, мисалы үчүн азыркы ОБСнин долбоору кызматтарды жакшыртууга жарыя болгон да, конкурс. Анан ал конкурсту утуп алыш үчүн биз долбоор жазганда жалгыз жаза албайбыз да, аны баары бир мэриясыз ишке ашыра албайбыз. Ошол мэрияга былтыры биз кайрылганда эконом отделге кайрылып, ушундай мыйзам бар, мыйзамды аткарган жардам берейликпи дегенден, ооба ушундай долбоор жазбайлыкпы деп былтыры жазып баштап, анан кийин быйыл ишке ашкан да. Мисалга азыр биз башка долбоорду жасап атабыз архитектура менен. Архитектуранын запросу 3 жыл мурун келген. Жанагы баштапкы план кабыл алганда эле ошондой тегерек столду айтышкан да. Эгерде эл аралык уюмдар бизге ушул ПЗУну жардам берген жазганын жардам берсе жакшы болот эле деген. То есть биздин өзүбүздүн долбоорлорубуз ошол бийлик менен бийлик талап кылган темага ылайык, анан ошол элдерге пайда алып келеби деген темада. Эми мисалы үчүн биз ушул долбоордун алкагында эгерде мисалы үчүн азыр мэрия инвентаризация менен иштеп атышса өзүнүн муниципалдык уюмдары менен, биз элден опрос жүргүзгөнбүз да. Мисалы үчүн 13 аймакта фокус группаларды өткөздүк, 13. Анан кийин 1300-1400 жакын жарандарды сурамжылоого алдык да. Анан сурамжылоого алганда көбүнчө эле жарандар жанагындай инфраструктурный кызматтарды айтат. Мисалга эң көп процент алган биз дагы жакын арада жыйынтыгын обработка кылып чыгарабыз. Эң көп талап кылган бул инфраструктура болуп атат да. Мисалга ушул жарыктандыруу, же болбосо жолдун начардыгы, же болбосо ошол канализациянын жоктугу. Мисалы үчүн суу бар, бирок канализация көп жерлерге жеткен эмес да. Эми ал кызматтар, бул кызматтар базовый кызматтарга кирип кетет да, аны мэрия аткарып атат. А бирок кошумча кызматтарды карасак, кошумча кызматтарга мындай талап болуп атат да. Мисалга алсак, ошол детский учреждениялардо балдардын орунун аздыгы дегенчи. Эми ал деген министерство образованияга деле кирип кетет, бирок эми мына булар платныйга деле кирип кетиши мүмкүн да. Булар элдер айтып атпайбы, бизге платный частный садиктерди көбөйтсө деле биз төлөп немете берет элек депчи. Же болбосо мына
мектеп транспортына дагы где-то 28% сурамжылоодон чыкты. Жанагы инвалид балдар барго мектепке барган. Ошолорго мэрия школьный транспорт организовать этсе жакшы болот эле жергиликтүү бюджеттен. Бул кызмат эми бекер кызмат болуш керек да. Бирок ал кызмат азыр мамлекеттин кызматына да кирбей калган, жергиликтүү да кызматка кирбей калган да. А бирок ага талап бар. Же болсо мынабы кары картандар айтып атышат мына льготное медицинское обслуживание. То есть үйдө жаткан кары картандар бизге бир жылда мындай балдары жок, кароосуз калгандар барго, бирде бир жылда льготное медицинское обслуживание болсо жакшы болот эле. Ошол льготное медицинское обслуживание же ошол Минздравтын кызматына кирбей калган, же болбосо ошол мэриянын кызматына кирбей калган да. То есть мындайча айтканда мэрия мамлекеттик кызматты жакшыртканы өзүнүн жеринде может создавать дополнительные услуги. Кошумча софинансирование кылып доп услуга кылса болот да. Бирок анын акысыз бекери жергиликтүү кеңеш менен кабыл алынат да. То есть эгерде жергиликтүү бюджет эме мүмкүнчүлүк берсе, анда жергиликтүү бюджеттен боло берет. Болбосо анда платный. Бирок ал платный, бесплатный дагы аны эми бекитет. Мамлекет бекитет. Мен ушул азыр Гүлкакы айымдын сөзүнөн кийин Эрлан мырза сизге суроо бергим келет да. Сиздер былтыр долбоорду жазып сунуштап, анан быйыл ишке аша баштады деп атпайсыздарбы? Бул эми негизги максаты баарыбызга түшүнүктүү болуш керек. Жанагы суроо талап болбогон кызматтарды кыскартып, ордуна элдин суроо талабы көбүрөөк болуп аткан кызматтардын кызматын өнүктүрүү боюнча болуп атат да. Бул негизи жана бийлик төрөлөрүнүн үстү ар кандай бийликке келген адамдардын башында реформа кылабыз, ушундай кылып элге жакшы кызмат көрсөтөбүз деген ар бир эле аткаминердин ушул максаттардын бири да. Эмне үчүн ушул башка бир донорлорду, башка бир бийлик өкмөт уюмдарды карабастан өзүңүздөрдү ушундай нерсе ишке ашса болбойбу? Же болбосо сөзсүз түрдө бийлик өкмөт уюмдары аралашып ушул аркылуу болобу? Азыркы долбоор боюнчабы? Жанагы эме боюнча дагы токтолуп кетсем, мамлекет кызматтары боюнча дагы айтып кетпедиби? Өзү негизинен мамлекеттик жана муниципалдык кызматтар бул эки бөлүнөт да. Мамлекеттик кызматтар бул мамлекеттик органдар тарабынан көрсөтүлөт. Ал эми муниципалдык кызматтар муниципалдык органдар тарабынан көрсөтүлөт. Эгерде мамлекеттик кызматтар муниципалдык кызмат муниципалдык жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы тарабынан качылуу учурда көрсөтүлөт. Эгерде ошол кызмат жергиликтүү өз алдынча башкаруу тарабынан өткөрүлүп берип, келишим негизинде ошол акчаны республиканский бюджеттен компенсация кылып берет да. Мисалы азыр айыл жерлеринде мамлекет кызматтарды жергиликтүү бийлик ишке ашырып жатат. Военный учет, ЗАГС, жарандардын абалын каттоо боюнча ЗАГС ошолор аткарылып жатат да. Анан жанагы жерде жакшы делегированный услуга, анан жанагында жакшы нерсе айтып кетти да, жанагы общественный транспорт боюнча айтып кетпедиңизби? Действительно, общественный транспортто жанагы частниктер азыр дополнительный кызматты өздөрү аусторунча кылып көрсөтүлүп атат да. Окуучуларды мектепке жеңип ташоо боюнчачы. Биз ошол транспорт паркын жакшыртуу боюнча мисалы 2016 жылы 30 автобус алынып келди, быйыл 23 троллейбус алынып келип пайдаланууга берилди да. Акырындык менен жанагы маршруткаларды орунда биз муниципалдык автобустарды койсок, акырындык менен ошолордун негизинде жанагы кызматтарды биз өзүбүздүн автобустар менен көрсөтүүгө акырындык менен өтөбүз да. Анан аутсорсинг деген дагы бар, муниципалдык кызматты бир жеке жак өткөрүп берүү боюнчачы. Эгер ошол жеке жак муниципалдык кызматты жакшы көрсөтсө, сапаттуу пайдаланса, биз өткөрүп берүүгө аутсорсинг жолу аркылуу өткөрүп берсе болот да. Андан кийин сиз жанагы кайрылуу боюнча, мисалы биз 2016 жылдан бери ПРОНго кайрылдык, ОБСЕге кайрылдык, ошол кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу боюнчачы. Анан тилекке каршы тиги ПРОН колдободу, мына ОБС колдоп бүгүнкү күндө ОБСнын колдоосунун негизинде Интербилим аркылуу ишке ашырылып жатат бул долбоорчу. Бул үчүн атайын каржы керек болду ишке ашыруу үчүн эмне максат? Бул жерде бизге жанагындай биздин мэрияда эксперттер жок да. Эксперт жактан колдоолор керек, консультациялар керек, эксперттик сопровождениялар керек, а биздин алга убактыбыз жок да. Андан кийин өзүңүздөр билесиздер, жергиликтүү бюджет мүмкүнчүлүгү чектелүү. Биз негизинен 834 миллион бюджетибиз болсо, аны ар бир долбоорго жумшай берсек каражат башка курулуштарга тартылбай калат. Ошондуктан биз кошумча каражатты тартуу, инвестицияларды тартуу менен бейөкмөт уюмдар менен иштешибиз зарыл да, албеттечи. Ну анан бирде мындай коркунуч бар да, почему неме сөзсүз бейөкмөт уюм менен кызматташ керек. Эми азыр биздин мэрия ачык болуп атат э. Эгерде кээ бирки шаарларда мындай жабык мэриялар бар да, алар деген
мисалга ушундай, на самом деле ушундай потребность чыкса, аларды элге көрсөтпөй коюшу мүмкүн да. Же болбосо жанагы элде сурамжылуу материалды бурмалап коюшу мүмкүн. Өзүнө ылайыкташтырылыпчы. Ошон үчүн тиги бейөкмөт уюмдар катышса, бул деген ачыктыкты камсыз кылат, жана сурамжылордун чындап адилеттүүлүгүн камсыз кылат да. То есть канча пайыз көп процент алса, ошолорду сүрмөлөш керек да. Аларды мындай пайыздарда да бурмалабай, муктаж болгон кызматтарда бурмалабай, даана ачык болуш үчүн ошол жергиликтүү кеңештин депутаттары же болбосо ошол бейөкмөт уюмдар катышат. Ушул жерге да кошумча бар да. Бул жерде жарандык коом кошулсун деп турбайбы, жана рабочий группа бар. Мыйзамда да бар. 50%. Себеби жарандык коом кошулса, ошол жерде жанагындай бүтүн суроолор пайда болбойт да. Ачык айкындык болуш керек да ал жерде. Жарандык коомдун өкүлдөрү, бейөкмөт уюмдар жарандын өкүлдөрүнө эсенин кирип атпайбы? Ал жерде депутаттар бар, биздин 2 депутатыбыз бар. Алар дагы барып келишти деп упталмашыпчы. Бул мыйзамда бар дейм, э? Мыйзамда бар 50% өкүлдөрү сөзсүз катышы керек алар, жарандык коомдун өкүлдөрү. Анан Гүлакыжа, мен мындай суроо берейин да. Азыркы көрсөтүлүп аткан шаарда муниципалдык кызматтар кандай болуп атат? Кандай көрсөтүлүп атат? Элге, калкка мындай нааразылыктар жокпу? Сиздер мындай мониторинг, сурамжылоо кылдыңыздарбы балким? Нааразычылыктар бар. Жанагы аткарылып аткан кызматтарга элдердин немеси талабы күчтүү болуп атат деп атпайбызбы? Биз аларга айтып атабыз, бул деген кошумча кызматка кирбейт, бул кызматтар аткарылат десек болбой эле айта беришет да. Ошол элдердин айтканына караганда биз ошол демек ошол кызмат сапаттуу болбогон үчүн эл до сих пор айта берет экен деп. Мисалга ошол жолдор боюнча көп айтылды, таза суу канализация боюнча көп айтылды. Ошондой кызматтар азыр деле аткарылып келет да. Анан эми биз деген Горбада каналы менен сүйлөшкөндө бул бир тарап элдер нааразы болгону менен кээ бирде ошол муниципалдык кызматтын мекемесинде өзүлөрүндө каржы аз болуп калышы мүмкүн да. То есть мисалга айтсак, азыр Горбада каналга эгерде срочно жанагы таза суунун немесин акчасын көтөрбөсө банкротко жакындап калышты да буларчы. То есть булар азыр кредиттин акчасын төлөп атышпайбы? ЭБР менен АБРдин алган акчанын алган жанагы акча алдык эле го ремонтко, ошону төлөп атышат, бирок өзүлөрү төлөй албай атат да. Анан ошону дагы азыр эми эл менен бул жерде эл нааразычылыгы эл менен ошол службалардын ортосундагы мамиленин жоктугу да. То есть эгерде ошол Горбада канал элдерге туура түшүнсө, мүмкүн элдер туура кабыл алып, анан кийин макул болот беле суунун тарифин көтөргөнчү. Бирок азыр суунун тарифин көтөрөйүн десе, бизде открытый водоем агып аткан сууну эмне көтөрө беришет булар деп дагы нааразы да. Анан ошол эле учурда баягы окуучуларды баягы жүргүнчү ташыган автобустар окуучуларды чыгарбай коюп ушундай көйгөч бар да. Мына ушундагы жөнгө салса болобу? Мындай бул боюнча мэрияда талкуу, мындай сунуштар айтылабы? Бул боюнча бизде көп келет бул сунуштарчы. Мисалы шаар мэри ар дайым жолугушуу болот аймак кеңештерде. Биринчи эле ушул суроо берилет. Биздин окуучубузду албайт депчи. Бул боюнча элдерден албетте көйгөйлөр бар бул маселе боюнчачы. Бул кызматты азыр остолор көрсөтөт, жанагы маршруткаларчы, жеке менчик маршруткалар. Бирок алар келишим түзгөндө ошол окуучуларды бир сомдон ташыды өздөрү кол коюп берген маршруткалардын ээлеричи, хозяиндери. А биз алдыры каршы эмеспиз, бир сомдон өздөрү макул болушкан. Бирок ошол келишимдин негизинде алар аткарыш керек. Аткарбаса алар линиядан чыгарыш керек да. Окуучуларды бир сомдон алып ташыш керек. Ал жерде жана мэр да постоянно сындап келет ошолордучу. Тигилер окуучуларды көргөндө эле катышат, токтобой. А тиги чоңдорду көргөндө акчасы бар деп токтоп калышат. Бул негизги көйгөйлүү проблемалардын бири. Бул маселени чечүү үчүн айттым го, негизи бирден бир жолу бул муниципалдык транспорттун паркын жаңылоо керек. Автобустарды сатып алыш керек, троллейбустарды кошуш керек линиягачы. Ошолорду акырындык менен жаңы жолдорго, чоң трассаларга, ички жолдорго койсок, жанагы маршруткалар акырындык менен шаардын четине сүрүлүп, бара бара жоюлат деген пландар бар да. Анан Ылан мырза менде мындай суроо бар да. Негизи калкка кызмат көрсөтүүнү оптималдаштыруу бул калктын эң бир көйгөйлүү маселелердин бири да. Себеби бир эле справканы алыш үчүн шаардын бир башына барасың, экинчи справканы алыш үчүн экинчи башына барасың, ал жерде кезек күтмөй, үчүнчүдөн кээде аларды тапсаң табасың, таппасаң жок, акча алмай коррупцияга жол берген жолдор фактылар катталып атат. Анан кечээ жакында Сапар Исаков өкмөт башчы өзү ушул тармакта, калкка кызмат көрсөтүү тармагында өзү бир жаңы санариптик ыкмаларды сунуштады да. Ошого негизи таза коом деген долбоордун алкагында окшошпу, же болбосо бул башка жол менен аткарылып аткан, ишке ашып аткан нерсеби?
Мына Ирлан Грузияга барып келди да, азыр Ирлан айтып берет. Грузияда тоже единое окно. Айтылган, мисалы жанагы Сапар Исаков, өкмөт башчысы Сапар Исаков, мындай жаңы доорго 40 кадам деген программаны кабыл алды да. Ушул программаны алганда биз өзүбүз Ош шаарынын мэриясынын атайын сунуштарын Ош шаарынын мэриясынын Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жаңы доорго 40 кадам 2018-2023 программасын ишке ашыруу боюнча иш аракеттер планына сунуштар жибергенбиз. Ошол жерде биз именно санариптик трансформациялоонун программасы деген биринчи кадамда эле үчүнчү пунктунда муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрүнүн кошумча реестрин түзүү жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдү электрондук форматка өткөрүү деген пунктту киргизгенбиз да. Бул боюнча азыр иштер башталды, меморандумга кол коюлуп учурда негизги биринчи иш жанагы инвентаризациялоо жумуштары жүрүп жатат да. Негизи ошол сиздер ишке ашырып жаткан долбоор эки окшошпу, же болбосо сиздер башка ыкмал менен ишке ашырып жатканбы? Биринчи кадам бул азыр. Биринчи кадамда алгачкы кадамдарды таштадык да ошочу. Мисалы өкмөттө эле жанагы гослугаларды инвентаризация кылган алгачкы 400 услугаларын калтырган, андан кийин стандарттарын иштеп чыгарган, биз негизинен биринчи дополнительный перечень муниципалдык услугаларды бекитсек, андан кийин анын стандарттары бар, өкмөт тарабынан атайын мындай жоболор бекитилип, стандарттары көрсөтүлгөндө, ошол стандарттардын негизинде биз муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдүн типтүү стандарттарын иштеп чыгабыз. Ал жерде мисалы ар бир кызмат боюнча 18 талап болот да. Мисалы кызмат көрсөтүүнүн аталышы, канча убакытта көрсөтүлүш керек, кимге кайрылыш керек, эгерде ошол муниципалдык кызматкер ошол услуганы өз деңгээлинде көрсөтүлбаса, кимге даттаныш керек, булардын баардыгы киргизилип туруп атайын такташаларда илиниш керек буларчы. Элдер билиш керек да бул услугалар боюнчачы. Рахмат Эрлан Мырза, азыр ушул кызмат көрсөтүү боюнча алдыда дагы сөз кылабыз. Бизде азыр жарнамалык тыныгуу келип калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биз жарнамалык тыныгууга убакыт берели, андан кийин талкуубузду улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Ош Прим телеканалынын түз эфиринде Жаргылчак программасын көрүп жатасыздар. Темабыз болсо калкка кызмат көрсөтүүнүн стандарты деп аталат. Ал эми дал ушул темага байланыштуу бизде коноктор дагы келген. Коноктору дагы бир ирет тааныштырып өтөлү. Гүлгак Мамасалиева, Интер Билим Бийүкмөт уюмунун Оштогу жетекчиси жана Эрлан Атабаев Ош мэриясынын өкүлү. Ушул жаңы саатта телекөрүүчүлөргө айта кетели, ушул тема боюнча дагы өзүңүздөрдү кызыктырган суроолоруңуздар болсо, адистерге узатсаңыздар болот. Азыр гана биз ушул калкка кызмат көрсөтүүнүн мамлекеттик жана муниципалдык түрлөрү боюнча кеп кылдык. Менде мындай суроо жаралат да, негизи ушул сиздер азыр айтып өткөн долбоор башталыптыр. Буюрса ушул толук кандуу ишке ашып кала турган болсо, канчалык деңгээлде жарандарга жеңилдиктер пайда болот? Балким электрондук андай атайын бир иш кагаздарын бүтүрүүдө жеңилдиктер болобу дегендей, ушулар тууралуу айта кетсеңиздер. Эми биздин бул долбоордун негизги максаты ошол муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрүнүн сапатын жакшыртуу жана элге ыңгайлуу шарттар түзүп берүү да. Мына ал жерде жанагы стандарттар боюнча сөз кылып кеттиңиз. 2012 жылы 3 сентябрда өкмөттүн токтому менен мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрүнүн типтүү стандарты бекитилген. Ошол типтүү стандарттардын негизинде азыр рабочий группа, рабочий комиссия бүгүн иштеп атат, ошол муниципалдык услугалардын стандарттарын иштеп чыгуу. Ушул стандартта иштелип чыгылып бекитилгенден кийин бул ар бир кызмат көрсөтүү дан эле көрүнүп калат, кандай көрүнүп жатат. Мисалычы, ошол кызмат канча убакытта көрсөтүлдү, акчасы канча сом болот, тиги арыз ээси ошол кызматты тапшыргандан кийин канча убакытта ошол кызматты алып кетиш керек. Бул жерде кызмат көрсөтүүнүн негизги принциптеринин дагы бири бул планата толук болуш керек да. Мурун бир кызматты алыш үчүн бир органга барып, кайра ал жерден справка алып, дагы бир жерге алып туруп, эки жакка акча төлөп жүрүшкөн да. Азыр ушул услугалар бирдиктүү бир бек офиске, фронт офиске тапшырабыз ошол жерде. 2018 жылга буюрса фронт офисти ачуу пландаштырып жатабыз да. Ошол жерде баягы тапшырылган документтерди бардык службалардын специалисти обработка кылып туруп, службалардан бири менен обмен информация жүргүзөт дагы, ошол услуганы тапшыргандан бир жерден алыш керек да негизичи. Ар жерге барып кайрылып жүрбөйчү. Эрлан мырза, мына сиз ачык айтып да бересизби, мисалы шаарда кайсы кызматтын баасы канча болуп атат азыр? Эгер сизде ачык, эгер айтуу туура болсо, балким айтсаңыз болот. Жок, ачык эле да. Бул эми негизинен ачык эле информация. Себеби мындай, көп жерлерде жазып коет да кызмат баасы мынча болот депчи. А көп жерлерде ошолорду алып коебу, же болбосо урмалап коебу, анан айтор баягы жарандар келип кайрылганда бир справка ала турган болсо, билбегендиктен ар кандай бааны айтып коюшат да. Анан ушул жерде жана паракорчулукка дагы жол берилип жатат. Ошону айтып атпайм мен азыр. Негизинен ушул стандарттарды биз кабыл алып илгенден кийин жанагы негизинен баалар илиниш керек ал жердечи. Мисалы
Ар бир услуганын кызмат көрсөтүүнүн баасы акылуу, акысыз, акылуу болсо канча сом турат? Кайсыл өкмөттүн токтому негизинде, кайсыл көркөңүштүн токтому негизинде, НПА нормативдик правовой актынын негизинде көрсөтүлүшчүлүк бардыгы чи мен азыр маалымат жок, кайсыл услугалар канча сом турган, чи бизде услугалар көп. Бул жолду деле билбейсиз. Мисалы мына кызматтар мындай деп. Жанагы транспорт мисалы 10 сомдон дейт. Общественный транспортту окуучуларга 1 сом дейт. Ал ачык айкын көрсөтүлүш керек. Мисалы маршруткаларды билиш керек. Бардык маршруткаларды чыккан адам билиш керек. Ошондой. Эми бул баарыбызга белгилүү. Эми мисалы мекемелерде турган мисалы прескуранты дейбизби, баалары так илим турган мисалы айта аласызбы дейм. Мисалы бир кагазды алсаң мынча сом болот деп. Илиниш керек да. Илиниш керек алар. Кайсы? Аз илингенби? Кээ бир мекемелерде илинген, илинбеген мекемелерде аз иш жүргүзүп жатат илдирүү боюнча же маалымат тактачаларга. Жок ал милдеттүү түрдө илиниш керек, э? Илиниш керек, аны коюш керек да бардыгычы. Өзү бизде деген тарифтер, коммунальный услугада тарифтер бар, ал тарифтер илинилип турат, э? Өзү биздин муниципалдык кызматтын платности жок деле, жок эле да. Эми коммунальный услугалардын платности бар, анан кийин территориальный советтерде справка берет. Справка берүү, платный, бесплатный. Домдорго же. Ошо жанагы жашоочуларга. Ошонун прескуранты илиниш керек. Анан кийин эми мамлекеттик органдарда, мисалга айтсак, госрегистрдин прескуранты илинип турат. Архитектуранын прескуранты дагы илинип турат. Мисалы үчүн ошол кызыл китепти алыш үчүн канча акча керек? Неменин прескуранттары дагы илинип туруш керек жанагы муниципалдык жер ИЖС департаментин андагы прескурант илинип туруш керек. Анан эми жанагы справки, справкалар боюнча көбүнчө эле нааразычылык болот. Мисалга прескурант илинбейт, бирок справка мисалга 30 сом турат деп элдерден алган жерлер да бар да. Мисалга биздин коммуналдык чарбалар кээ биркилер жөн эле бесплатно эле берет, хотя коммуналдык чарбадан алган справка бесплатно болуш керек. Баарында эле. А бирок кээ бир жерлерде бизде ошондо 30 сом деп немеси жарнамасы жок эле ала берген случайлар бар. Бирок ушул жанагы прескурант ээлип коюу менен эле мамлекеттик органдар же муниципал органдар ачык айкындуулукту камсыздап жатабыз деген жаңылышат да. Биз ошолордун үстүнө азыр иштеп жатабыз. Эгерде жанагы типтүү стандарттарды кабыл алсак, ошол кызмат акысыз, акылуу, кайсыл токтом менен бекитилген, бүт бардык расшифровкасы берилет да ал жердечи. Ачык даана көрүнүп турат, мынал немедечи стандарттачы, бардыгы көрсөтүлөт. Паспорт деп коет. Мисалы ушу баягы кызматты көрсөтүп атканда кошумча акча эгер сураса, нааразы болгон тургун, шаар тургуну кимге кайрылат? Мисалы прокуратурага, милицияга же сиздерге? Мисалы жакшы суроо, бул жерде даттануу тартиби деген бар да, кайрылуу боюнчачы. Даттануу тартиби ошол эле мекеменин ишкананын жогорку органдарына кайтылат, жетекчиге, ошону тейлеген бөлүмгө, бөлүм жетекчиге, биринчи орун басарына дегендейчи. Эгер алардан жыйынтык чыкпаса, тиешелүү надзорный органдарга кайрылса болот. Анан мындай пенде дагы ошончо адамдар көбүндө суроолор болуш керек ушул багытта. Мисалы бир справка ала турган болсо, мен өзүмөн эле башыман көбөйткөн да. Жанагындай сиз айтып өткөндөй, бааларын көрсөткөн атайын бир мындай тактайчасы бир көрүнбөгөн жерде болот, же болбосо баалары атайын кичинекей тамга менен жазылат. Анан аны анча мынча адам байкабайт да. Анан көзүнүн көрүмү жакшы болбогон адам аны такыр эле байкабайт. Бирок жана справканын иши бүткөндөн кийин сизден мынча сом болду дейт да. Аны айтканы, анан айтпаганы кээ биркилер көңүлүңүздөн чыгарып бересиз, мынча кызмат болот дегендей кылып акча албайын жолго түшкөндө баардыгычы. Анан ушуларды бир сиздер текшерип турасыздар, ушул тактайчалардын көрүнүктүүлүгү канчалык деңгээлде, канчалык деңгээлде акча алып турат. Сиздер балким өзүңүздөр эксперимент кылып барып көрүп, адамыңыздарды жөнөтүп ошол жерден акча ала албайбы? Ушуга эле улай, мисалы ушул кызмат көрсөтүүлөр канчалык деңгээлде ишке ашып атат деп мониторинг жүргүзгөн, текшерүү кимдин укугу бар? Сиздердики? Бул жерде жана мониторинг оценка боюнча негизинен НПОлор жүргүзөт, мамлекеттик жана муниципалдык органдар жүргүзө алат да мониторингдичи. Ошол жүргүзүлгөн мониторингдин жыйынтыгында жанагындай кемчиликтер болсо сунуштар менен рекомендациялар берилиш керек да, ошолорду жакшыртуу боюнчачы. Мисалычы, азыр жакынкы күндөрү Интербилим коомдук уюм тарабынан ошол кызмат көрсөтүүлөрдү бир 5-6 кызмат көрсөтүүнү тандап алып мониторинг жүргүзүлөт жана оценка берилет ал жергечи. Ошолорду берилген сунуштардын негизинде биз жанагыларды жакшыртуу боюнча иш чараларды иштеп чыгабыз да. Анан жанагы айтып атпайсыздарбы, жанагы берилген суроолор боюнчачы кошумча акча сурап коет депчи. Бул жерде негизинен биринчи кезекте жарандык коом өзүдөр активдүү болуш керек да.
өздөрү ошол жерде активность болуш керек. Жарандар. Жарандардын ошол активностун күчөтүү максатында биз ошол таза коом программасына алкагында бир пункт кошконбуз. Жарандык активдүүлүктү күчөтүү депчи, ошол жерде жарандардын финансовый грамотностун күчөтүш керек, бул боюнча иштерди алып барыш керек, программага киргизилген бардыгычы. Андан кийин тиги прескуранттар илим тууралуу турбай дегенде бул постоянно биздин тиешелүү вице мэрлер тарабынан, тиешелүү бөлүмдөр тарабынан контролдон турат. Ошолордун кызмат көрсөтүүлөрүнүн ачык айкындыгы, сапаттуулугу боюнчачы параметрлери боюнча ар дайым маалымат алынып, такталып, иликтенип комиссиялар түзүлөт. Жерлерине барып көрүп турат, ишканаларга чыгабыз. Кечиресиз. Электрондук дагы мындай интернеттен тапса болобу? Канчалык кызмат акысы канча турат мисалы? Ооба. Кээде барардан алдында интернеттен текшерип алып туруп, электрондук түрдө баасы мынча сом турат экен дебиби? Ошондон. Ошо жана кызмат деп атпайсызбы? Ар бир кызматка стандарт деп атпайсызбы? Ошо стандарттын ичинде 18 пункту бар да, ошонун бирөөсү маалымдуулук деген да. И ошондо сөзсүз интернет сайт болуш керек ошол мекеменин, сөзсүз. Же интернет сайт болбосо тактача болуш керек, же болбосо ошол өзүнүн обратная связь болгон бир телефону болуш керек да. Анан эми биз жергиликтүү кызматтар инвентаризацияны өтө элек болуп, анан мисалы үчүн мамлекеттин кызматтары көбөлөтүп калды да, стандарттар иштелип, анан биз былтыр немени мониторинг кылганбыз? Соцзащиталардычы. Ошо соцзащиталарды вплоть ошо стандартта прям туалеттер менен жазылган да. То есть мына ооба күтүү адам жарым сааттан ашык күтпөш керек. Эгерде ажатканага барам десе ажатканасы болуш керек, же болбосо кол жууйм десе ошол немеси болуш керек, раковина. Анан биз Каракулжанын соцзащитасын текшердик. Карасуунун Каракулжада болсом бир туалетке замок илип коюптур. То есть адам ошо жерде жарым саат, бир саат очередке күтсө бара турган жер жок да. Ал дейт биздин кызмат эмес дейт. Кечирес, сиздин мекемеңизге кайрылдыбы, ошо жаранга сиз условия создавать этип беришиңиз керек. О чоң кул билип койгон. Жакын арада 5 метр аралыкта ажаткана жок. Мисалга кол жуй турган жер дагы жок. Ошон үчүн жанагы палмата услуг деген да ошо да. Это сага кирген жаранды эле обслуживать этип эмес, ошого шарт түзүп берүү. То есть эгерде ошо жерде сөзсүз стандартта мындай жазылган: коридордо стол стул болуш керек, актай кагаз ручка болуш керек, адам сага кызматты жалдырап албаш керек. Адамга ошо жерде шарт түзүп бериш керек, ошо кызматты алгангачы ошондой стандарттар кирилген. Анан мисалга мына кара сууда соцзащитага барсак, инвалидтерге пандус болуш керек сөзсүз, мындай кнопкасын илип койгон. Анан эмне бул кнопка десек, мындай инвалидтер келгенде звонокту басса биз чыгып алып кетебиз дейт. Мен сыртта туруп 100 жолу бастым, эч кимиси чыкпады ал жерге. Анан айттым, эй бассаң деле чыкпайсыңар го десе, кечиресиз, сиз биз звонокту илген адис дейт, бүгүн ооруп калган болчу дейт. Анан кийин дагы бир жумадан кийин барып ошо звонокту басып көрсөм, батарейкасы өчүп калыптыр. Чыкпайт, чыкпайт, дагы звонить этип, эмне чыкпайсыңар десем, и батарейка алмаштыра алды, унутуп калыппыз дейт да. То есть мындайча айтканда мыйзамдар чыккан, бирок ошол мыйзамдарды ишке ашыруу көп жерде мындай каржы булагы кошулган эмес. Мисалга ошо Каракулжа соцзащитасына айтсак, анда биз деген жаңы туалет курушубуз керек аларга, биздин туалет неметип калат, бузулуп калат деп. И то жанагындай книга жалоб деген болуш керек. О книга жалобуна ключ замок илип койгон, о книга жалобу чаң болуп 3 жылдан бери иштетилбеген книга жалоб да. То есть мындайча ящик турат, ага бир нерсени мындай сен нааразы болсоң ошо жерге салып койсо 3 жылдан кийин карашы мүмкүн. Анан Эрлан мырза, сиз мына чет өлкөгө барып алардын тажрыйбасын көрүп келдиңиз. Анан кандай экен алар? Мисалы кайсы бир шаарга бардыңыз, муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрү кандай экен? Анан биз үлгү ала турган жактар бар экен, бизди Кыргызстанга, Кыргызстандын шаарларына киргизсе болобу экен? Биз август айында Ош шаар мэриясынын, шаар кеңешинин депутаттарынын жана ОБСнын өкүлдөрү менен Грузиянын Тбилиси шаарына барып ошол жерде абдан опыт алып келдик. Негизинен ал жерде айтып болбойт, азырча сөз менен айтып болбойт да. Ошол Грузия шаарынын Тбилиси борборунда жанагында чоң дом институция деп, институция үйү деп ачылыптырды атайын, чогуу проекттин негизиндечи. Ал жерде бүт бардык мамлекеттик кызматтар ошол жерден көрсөтүлөт экен да. Элдер эч жака барып убара болбойт экен. Мисалы единый система, единый база түзүлгөн экен да.
Ошол жердечи. Мисалы жаран ошол жерден паспорт алганы барса, жана анда человеческий фактор деп коет. Коррупция каяктан чыгып атат? Ошол жерде адамдар документтерди алып туруп, ошол жерден коррупция пайда болот да. Ал жерде таптакыр человеческий фактор жокко чыгарылгандагы, жанагы документти кабыл алган адамдагы канча бир жарым мүнөтпү же канча мүнөттөн ашпаган да кабыл алып туруп кирип кетиш керек да ошол жердечи. Мисалы биз машинага номер алганы барганы көрдүк да. Ошол жерде Домичтан бир аймагына барып көрдүк. Ошол жерде өзүн каалаган номерди тересиң, чоң мониторинг кирип берсең да, номердин аты занят или не занят деп чыгат, и услуга канча сом турат ошол номер. Бардыгы да ачык гана көрсөтүлгөн. Ошонун негизинде квитанцияны аласың, барасың, кайрыласың, аласың. И ал жерде жана паспорт боюнча дагы сонун услугалар түзүлүп турат да. Бир кафеге кирет кесиң, анда арттары тиги ак сүрөткө түшө турганда болчу. Кирип отурасың, ошол жерде кофе ичкенче эле сүрөткө тартып берет. Тияктан специалисттер обработка кылып документтерди обмен информация деп коет. Ошол жерде единый база, тиешелүү органдарга сен барып кайрылбайсың. Ошол документти алган дом ичинде башка органдарга маалыматтар, запростор жиберет. Бул жаран каяда турат? Мисалы паспорт алуу боюнчачы, күбөлүктөрү боюнча бүт маалыматтарды тийиштүү органдардан дароо топтоолот дагы ошол жердин паспортту сен бир жерден алып кетесиң, тапшырган жериңе паспортун алып кетесиң да. Канча саатта алат деди эле паспортту? 3 саатта деди, жаңылышпасам 3 саатта. 3 саат ошол жерде отуруп күтүп турат да. Жок, күтпөсөң да болот. Күтүп тургандар мисалы жаш балаң менен барсаң, жаш балдар үчүн атайын бөлмө бар экен, телевизор көрүп, мультфильм көрүп отурат ал жердечи. А тигилер кары картаңдар болсо, жана башкалар үчүн условиялар түзүлгөн бүт бардыгычы. Эми ал жерде чоң акча каражат жумшалган ошол жердечи. Мисалы сурадыңызбы канча сом жумшалыптыр, анан бизге да ашырса болобу экен же? Эми аны бизге азыр ачуу боюнча жанагы таза коом программасынын алкагында мисалы почта бар, кыргыз почтасы бар го, ошонун базасында айыл жерлеринде почталарда центр обслуживания населения деп калкты тейлөөчү борборду ачуу иш планы да бар да өкмөттүнчү. Ошол иш планы ишке ашса акырындыкынан эми электрондук деп айтпайбыз, бул кагаз түрүндө көрсөтүлүшү мүмкүн да. Азыр электрондук негизинен ГРС борбордук аппаратында көрсөтүлүп атат да, электрондук заявкаларды принимать этип туруп электронный услугалардычы. Акырындык менен жер жерлерде дагы электрондун виде оказывается услуги да. То есть мындайча айтканда азыр оцифровка кылыш керек да. Бүт мисалы үчүн архитектура өзүнүн документтерин оцифровка кылыш керек, госрегистр ошо адам боюнча маалымат бере турган органдардын баары оцифровка кылганда гана единый база түзүлөт да. Ага көп жылдар. Мен өзүмдүн гана башыман өткөн бир окуяны айтып берейин. Бул баардык эле жарандарга тиешелүү болуш керек. Мен ушул жерге ишке орношуп атканда дагы бир апта документ жоголтканмын да, ар кайсы бир апта ушул жумуштан жооп сураганга туура келген. Себеби мындай карап көрсөм тизмегин алгам, бир күндө бүтүрө турган иш, бирок барасың бир жерге, ал жерде жок болуп калат, же болбосо кезек күткөндөр көп. Дагы экинчи жерге барасың, ал жерде дагы жек этип алган болот же башка болот. Ошентип отуруп бир апта жооп сурап жумушума, анан кийин бир апта документтерди чогултуп бердим да, бир эле жумушка орношкон. Эми бул өзүмдөгү мисал, ушундай эле мисал бардыгы эле ушул жашоочуларда, тургундарда болуп атат да. Ушуну чындап эле мындай азыр сиз айтып берип атасыз, бул жомокто кудай болуп атат да, негизичи баардык шарттар каралып тур деп. Биз качан жетишебиз ушундай нерсеге? Эми бул акырындык менен бул негизи реформанын ишке ашыруу көп жылдык убакытты талап кылат да. Биз эми реформанын башын баштадык, бул жерде негизинен биздин компетенцияга ушул жергиликтүү органдардын компетенциясында муниципал услугалардын кошумча реестри боюнча иш алып барууга кирет да. Гос услугалар боюнча гос органдар бар, ошолор иш алып барат. Биз жакынкы аралыкта ушул жылдын акырына чейин мынабул дополнительный перечень муниципал услугту бекитип алсак көркөңүздөнчү, кийинки жылдан стандарттарын иштеп чыгып 18 пункттан турган стандарттарын бекитсек, андан ары админ регламент деген бар. Ошол услугаларды жөнгө салуучу регламентчи, ошону бекитебиз. Регламент кабыл алынгандан кийин биздин программабызда, планыбызда ошол муниципалдын услугаларды электрондук форматта жүргүзүү боюнча планыбыз бар да. Мисалы азыр биздин сайтыбыз иштеп жатат, ошол порталдын негизинде эле услугаларды электрондук форматка акырындык менен которуу болуп саналат. Жана сиз жана 40 кадам деген өкмөттүн тапшырмасында дагы ошол пландагы негизи ушундай жазылганбы, көрсөтүлгөнбү, кайсы убакта кайсыл долбоордун кайсыл багыты баскычы ишке ашырылат дегендей? Балким бир убакыттар көрсөтүлгөн. Жаңы доро 40 кадам программасында 40 кадамдын кайсы жылы канча биз ошол долбоордон улам 2-3 жылдан кийин ушундай ошол долбоор ишке ашырылат экен дегенде үмүт артып турам. 2018-2023 5 жылга деп түзүлгөн 40 кадамчы, биз ошол 5 жылдын ичинде эми жок дегенде бир
дополнительные услуги алардан бир жарымдан көбүн өткөрүшүбүз керек да. Сапар Исаковдун өзүнүн оозун алып да бул сөз берди дагы да ушул кадам аткарылат деп. Бул боюнча өкмөт азыр жаңы кадамдар таштады. Мына ГРЭС алгачкылардан болуп ГРЭС Бишкекте пункт ташты электрондук услугалар боюнча. Мына биздин Ош шаарында паспорт столу дагы жаңы форматтагы ID карталарды уже алып атышат ал жерденчи электрондук форматтачы. А биз дополнительный услуга, муниципалдык услугалар боюнча биз жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары акырындык менен өткөзөбүз булардычы. Жана паспорт дагы почта аркылуу өздөрү жеткирип бере турган ишке аша баштадыбы? Ал ГРЭСтен ишке аша баштады аларчы. Электрондук заявкалар толтуруп туруп ошол сайтында. Рахмат коноктор, биз ушул программа аягына келип чыгып калды. Анан биз салып болуп калгандай сиздерге акыркы жолу мындай эркин микрофон берели ушул тема боюнча кенерээк мындай жыйынтыктоочу пикир айтсаңар. Өзү негизи биз неме жер жерлерде айыл өкмөттөр менен мэриялар менен көп өз алдынча башкаруу органдары менен көп иш алып барабыз ушул билим борбору. Өзү биздин өзүбүздүн байкошубузда мыйзамдар жакшы да. Мыйзамдар элдин мүдөсүн чечкени, укугун ишке ашырганы мыйзамдар жакшы мыйзамдар бар. Бирок ошого каржылар жетишпейт да, каржы булагы жок. Бул биринчи. Экинчиси бул деген ошол саясатчылардын эрки. Эгерде мисалга ошол неме жергиликтүү бийликтин мэри же болбосо жергиликтүү бийликтин кеңешинин төрагасы ошол мыйзамдарды ошо ишке ашырам деп демилгеси күчтүү болсо ошо бейөкмөт уюм менен пикир табышып ошо иш сөзсүз ашат да. Анан кийин кээ биртилер мыйзамды айланып качып аткарбай же болбосо ошол эриктиги жетпесе ал жерлерде мыйзам жылбайт да. Анан эми мына мэрияга рахмат, ошо биздин мэрге Айтматов Кадырбаевичке, ошо эконом отделге рахмат. Булар ошо былтыртан бери ошону жазсак жакшы болот эле деген үчүн биз угуп анан заявкага жазганбыз да. Мисалга биз акча таап келгенде мэриянын ушу бизге керек деген каты болбосо биз бирөөлөргө барып акча сурай албайбыз. То есть алар айтышы мүмкүн да, мейли биз сиздерге акча берсек, а бирок мэрияңар жок биз муну кылбайбыз десе эмне кыласыңар деген суроо берет да. Ошон үчүн биз дагы булардын талабына карашыбыз керек, булардын эркине карайбыз дагы, анан кийин биргеликте бир жерден акча сураганы барабыз да. Эрлан мырза, сиз биз эмнеде жыйынтыгында ошол меморандумдун алкагында иштер аткарылат. Буюрса жылдын соңуна чейин ушул инвентаризацияны бүтүрүп алсак, биздин негизги максат ошол муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдүн кошумча реестрин Ош шаардык кеңеш тарабынан колдоо тапса бекитсек, андан кийин муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жакшыртуу, совершенствование кылыш керек да. Андан кийин дополнительный реестр бекитилгенден кийин айттым го, типовый стандартты админ регламентти бекитип алсак, кудай буюрса жакынкы келечекте биз электрондук форматта муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр көрсөтүлүп калат буюрсачы. Биздин негизги максат ушул элдерге жагымдуу ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү, аларды уу аракетчиликтен арылтуу деген оюбуз бар да. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Жаргылчак программасына токтош боло алдыңыздар. Бүгүнкү темабыз бизде калкка кызмат көрсөтүүнүн стандарты деп аталды. Келген конокторубуз Гүлкайкы Мамасалиева, Интербилим бейөкмөт уюмунун Оштогу жетекчиси Ирлан Атабаев, Ош мэриясынын өкүлү болду. Бизге чынында эле ишке ашып жаткан долбоору тууралуу кененирээк маалымат бере кетти. Бул укмуштай уу аракетчиликти жоюп жакшы бир оптималдаштыруу багытында иш алып барып жаткан экен. Илайым эле мына ушундай долбоорлор ишке ашып, биз кагаз документ иштерин шаардын бир башынан экинчи башына чейин баруубузду токтоп, буюрса ушундай жакшы бир оптималдуу иштер долбоорлор ишке ашып, биздин да жумушубуз жеңилдейт деген ишенчтебиз. Ал эми программаны алып барган кесиптешим Арген Нуров жана мен Аяз Ташматов болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандыкта калыңыздар.